Kutman geç kadırman görüşülür. Sizler internet jelisindegi jaŋılıktarda bayandagan saytka sayahat berüüsün görüp jatasızdar. Anam ese maalımattar menen taanışıңыздар. Мирлан Самайкужу уюшкан кылмыштуу топтун жардамы менен депутат болгон. Бул тууралуу Facebook колдонуучу мындай деп жазды. Азыр асманан түшкөнсүп сүттөн ак болгон депутат Мирлан Самайкужу деле уюшкан кылмыштуу топтун жардамы менен депутат болгон. Керек болсо келген Land Cruiser машина береке алып жүргөн тура. Сүрөттөр далилдеп турат. Берикбаев Дөрөтбек деген чиновник Самайкужуну өзүнүн өкүл баласы Мирбек Раймовтун рендам курулуш компаниясы аркылуу каржылап берген шайлоо учурунда. Ошондой эле 01 KG 710 5 АФ номериндеги унааны беле кылган. Ал унааны буга чейин уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүнө катталган. Мына чындык деп жазган ал. Шайлобек Атазовтун түшкөн сүрөтүндө жөн эле холтер деген аппарат экен. Бардык кардиоборбордон тапсаң болот. Ал үчүн чет өлкөгө чыгып кажети жок. Бул тууралуу Facebook колдонуучулары жазууда. Кылган ишти мойну менен тартуусу керек. Кыйын болсо баягы райымды колдоп митингке чыгып сүйлөгөндөй азырда сүйлө. Аткаминерлерден сыртка чыгып дарылануусуна тыюу салуу керек. Ошондо бизде медицина өнүгөт. Дагы бир Facebook колдонуучу Шайлобек Атазов келтирет тура. Чиновниктерге чет өлкөгө дарыланууга чыгууга чектөө киргизишке керек. Акчасы барлар чыгат. Байкош буларды шайлап эл өкүлү кылгандар Кыргызстандын ооруканасына эле жатып дарыланат. Кылган кылык оорулукту колу буту менен жасадыңбы? Эми жоопкерчиликти да тарт деген пикирлерин көрүүгө болот. Мен жашай албайм деген аудио жиберип, дайынсыз болуп жаткан келиндин жолдошу эмне дейт? Чүй облусунда Жанарбек кызы Асель дайынсыз болуп жатканы маалымдалган. Ал 15 февралда саат 01:30 чамасында Кан шаарындагы үйүнөн чыккан бойдон кайтып барган эмес. Аталган факты каттоого алынып, издөө иштери башталып, чоң чүй каналынын боюнан дайынсыз жоголгон кыздын курткасы, сланцысы жана уюлдук телефону табылган. Сирип медиа маалымат агенттиги кыздын атасы менен байланышкан. Турмушка чыкканына 2 ай болгон. Акыркы жолу кыз менен 14 февралда саат 21:00 сүйлөшкөн. Курбу кыздары менен жүргөнүн айтып, башка эч нерсе деле айткан эмес. Кайын журтунан сураса, үйдө уруш болбогонун, жолдошу экөөнүн ортосунда бир аз келишпестик болгонун айтты деген ал. Кызын жакындары анын шашып бара жатып жаздырган аудиосун жарыялаган. Анда мен өзүмдү өлтүрөм, жашай албайм, менин өлүмүмө жолдошум күнөөлүү дегенин угууга болот. Чүй облусу ички иштер башкармалыгы аудиолор текшерилип жатканын билдирүүдө. Ошондой эле келиндин жолдошу жубайы каналга секирип кетүүсү мүмкүн эмес экенин божомолдоду. Ал окуя болгон күндү айтып берди. Экөөбүздүн ортосунда аябай чоң уруш болгон эмес. Инстаграмдагы тарыхчага бүгүн үйгө барбай турганын жазып коюптур. Ачым келип, анда келбей эле кой дедим. Кийимдерин чогултуп коюшумду айтты. Мен макул дегем. Уруш ошондон чыккан. Мен колумду көтөрмөк түгүл, коркчумун. Себеби ал буга чейин эки жолу өзүн өлтүрүүгө аракет кылган. Ошондой эле атенесине айтып, молдого алып барганбыз. Мен ал каналга секирип кетерине ишенбейм. Себеби ал буга чейин андай жолго бара албастыгын айткан. Башка жерде болушу мүмкүн, деди жолдошу Сокол медиага. Бишкекте кар менен кошо жолдордо эрип кеттиби? Мэрия шаардагы жолдор качан оңолорун айтты. Учурда социалдык тармактын колдонуучулары Бишкектеги жолдордун абалына нааразы болууда. Алардын айтымында кар менен кошо шаардагы жолдордо эрип кеткен сыяктуу тамтыгы калбай калган. Бир чуңкурдан буйтасаң экинчисине түшөсүң деп билдирүүдө. Жаздын келиши менен Борбор калаанын жолдорундагы чуңкурлар боюнча жарандардын арыз даттануулары көбөйүүдө. Учурда Бишкек асфальт сервис ишканасы шаардын көчөлөрүнө мониторинг жүргүзүп, көйгөйлүү аймактарда убактылуу оңдоо иштерин жүргүзүүдө. Борбордо суук аба ырайы сакталып жаткандыктан чуңкурларга ысык асфальт төшөнү баштоо мүмкүн болбой жатат. Өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу максатында жарандардын ыңгайлуулугу үчүн убактылуу материалдар менен гана абал жөнгө салынат. Туруктуу аба ырайы болгондо ишкананын кызматкерлери шаардын көчөлөрүндөгү чуңкурларды оңдоо иштерин башташат, деди мэриядан. Мындан тышкары айрым көчөлөрдү толугу менен асфальттоо пландалууда. Президенттин мурдагы тарапташы Мелис Аспеков 7 жылга эркинен ажыратылды. Өкүмдү 1 май райондук соту чыгарды. Ал массалык башаламандыктарга даярдануу беренеси боюнча күнөлүү деп табылган. Жазасын катуу тартиптеги түзөтүү абактарында өтөйт. Аспеков 2021 жылы Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинен 250 000 доллар опуз алып кармалган. Сот тарабынан 6 жылга кесилип, бирок кийин Садыр Жапаров ырайым берип абактан чыккан. Былтыр сентябрда кайрадан кармалган болчу.
Kızımız yol kırsığına kavuldu. Jarandarda aldap akşa algan kurier karmaldı. Bişkekte iri ölçümdögü aldamçılıkka katıştığı bar kurier karmaldı. Bul turalu İYİM'den bildirdi. Fevraldın ayağında 1 may rayonduk ichki iştere başkarmalığına turgun arız menen kayrılıp telefon aldamçılığı tuuralu bildirgen. Dünkü malda belgisiz adamdar jabırlanuuçunun üyünde ornotulgan telefongo jana uyulduk telefonga çalıp kızın yol kırsığına kavuldu degen şılтоо менен алдап 12.000 AKŞ долларын жана 250.000 сомун ээлеп алган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинин 3-чү бөлүгү алдамчылык менен кылмыш иши козголгон. Ыкчам иш-чаралардын натыйжасында жабырлануучулардан акча каражатын алып 3-чү жактардын эсебине жиберген курьер кармалды. Кармалган жаран 2003 жылы туулган Борбордогу жогорку окуу жайлардын биринин студенти болуп, анын мындан башка дагы 5 телефон алдамчылык кылмыштарына тиешеси бар экендиги аныкталды. 7-nji kanaldan atın jamıngan şılındar paydı oldu. Hormatuu 7-nji kanaldan görüşçüleri jana okurmandarı, jogorudagı sürötte at atalgan Erken attuu jiget bizden kızmatkere emes ekendigin kabarlaybız. Redaksiyaga bul jaran bizden telekanaldan atın jamınıp, ukuk korgoo organdar menen reddik iş-çaraларга çıgып, iştesip jürgönü tuuralуу маалымат келген. Эгерде bul hareket dagı kaydalansa, kılmış жоопкерчилигине tartıla turgandıgın eskertebiz. Hormatuu ukuk korgoo organdarının kızmatkerleri, kimdir birö sizler menen 7-nji kanaldan atınan iştesüünü орласа анын кызматтык көйлөгүн компаниянын кызматкери экенин тактап алууну өтүнөбүз. Спецмашинада жөн эле жаран деле жүрсө боло берер экен, а? Эй, тапка эле. Иш учурунда служебный машинада жаран эмес. Я, жөн эле жаран эмес дейм. Ана жөн эле жаран эмес ал. Не болду, жигит? Televizyon. Ya. Kimsiz? Özünüz tanıştık onun için. Ben Kırstan Caran'ım. Sizin de bunu gazetesi salı oturuyor. Ошто 31 жаштагы келин менен 3 баланын жансыз денелери табылды. Бул тууралуу 7-нчи каналга Ош облусу ички иштер башкармалыгынан тастыктады. 3-чү март күнү милицияга Карасуу районунун Савай айыл аймагында 1993 жылы туулган аял киши, 2010 жылы туулган, 2021 жылы жана 2017 жылы туулган тургундар үйүндө уктап жатып каза болгондугу тууралуу кабар түшкөн. Аталган маалымат каттоого алынып, окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу чыгып, тергөөгө чейинки текшерүү иштерин жүргүзгөн. 3-чү мартка караган түнү Карасуу районунун Савай айыл аймагынан 4 тургуну үйүндө уктап жатышкан учурда мештен чыккан көмүр иске ууланышып каза болгондугу аныкталган. Каза болгондордун туугандары арыз жазуудан жана каза болгондордун денелерин соттук медициналык экспертизадан өткөрүүдөн баш тартышкан. Жансыз денелерге сырттан кароо жүргүзүлүп, акт түзүлүп, жакын туугандарына өткөрүлүп берилди. Бактылуу карылык күндүн эң жагымдуу видеосу. Тунук махабаттын бар экендигин дагы бир жолу далилдеген чоң ата менен чоң эне. Социалдык тармактарда мына ушундай жаңылыктар болду. Эскерте кетсем, сиздер уккан маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды биздин соц тармакта жайгашкан баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Студияда мен Жанара Нарматова болдум. Кийинки эфирден амандашканча.